9 жылдық стаж менен мен эндокринологика жактан иштеп келемин офлайн форматта. Андан сырткары онлайн болуп калбады, азыр баардык нерсе онлайн дагы консультациялар жана арыктоо марафондору сыяктуу программалар, сахарный диабеттер үчүн атайын программалар уюштурулат. Жана өзүм ошол Москвадан өткөн диетология боюнча дипломированный диетологмун. И ошол алган билимдердин негизинде азыркы күндө диетологдорду дагы окутуп келем. 2022 жылдан бери 70ге чукул диетологдорду окутуп чыгат. Мен негизинде мисалы ошол диетологдорду сиз окутсаңыз, аларга официальный эме бересизби, сертификат бересизби? Ооба, негизи бул 2022 жылы диетология мектеби негизделген. Ошол негизинде ОСО, ОСО негизинде бүт юридикалык күчкө ээ сертификат берилет. Билим дагы именно ошол диетологиянын базовый сабактары бар да полностью. Негизинде ушу тамак сиңирүү системасы, белок, углевод, майлар, витаминдер иш алып, диетологияга күнөлүк базада эмне сабактар бар болсо, мен диетология курсунда баардык ошол сабактар камтылган. Бул кесипти мисалы медицина тармагына тандап алышыңызга эмне себеп болду эле? Негизи кичинекейиңизде кайсы кесип эмнеси болгон деп тандап жүргөнбүз? Негизи мен өзүм кичинемден эле ошо врач болгум келчү. Аябай ушул дарылоого кызыкчумун да, врач болгум келип, анан гинеколог болгум келген. Негизи эле медакадемияга тапшырган негизиндеги гинеколог болчу, бирок тилекке каршы биринчи курсумда окуп атып эле гепатит болуп ооруп калдым. Ошол гепатит болуп ооруп, анан көп жыл өткөзүп ийип, почти цирроз печени болбой, ошол кезде мен ошол туура эмес тамактануу негизин билбей, анан противовирусный лечение алгандан кийин аябай бир осложнениялар болуп, ижога жана башка, анан ошол негизинде эч мындай дарылардан шыпа таппай вирустарды жеңдим, бирок ошол осложнениялар калып калды да, жана побочный эффекттер дарылардынчы. Анан ошолорду анан туура тамактанууга өткөндөн кийин гана жеңе алдым. Анан өзүм врач болгондуктан эмне үчүн мен өзүм врач болуп, анан башкаларга мынчалык тамактануунун маанилүүлүгүн, баалуулугун жеткизбешим керек, жетишкешим керек деп, анан ошол аябай азыркы күндө в основном ошол негизи 99% эле ооруну тамактанууну дополнительно кошо турган болсок, мындайча айтканда полностью ремиссия мындай уктаткан абалга алып келе калабыз да. Дары дармектер албетте убактынчалуу симптомдорду алып коет, анан бирок эгер тамагыбызды оңдобой, дагы деле туура эмес тамактана берсек, албетте дагы эле кайра эле ооруй берет, кайра эле жана башка оорулар дагы алып келишине себепкер болуп калат да. Ошон үчүн тамактануу өтө важный экенин түшүнгөндөн кийин ушу диетологияга келген. Жана практика жүзүндө жүрүп кана жүргүзүп алдыңыз беле? Аны эч ошол выявлять эте алган жокпу, себеби мен эми эле мектепти бүтүп келген кызмын, анан эч кандай бир стоматологический же бир косметологический эч кандай процедурага эми ал кезде азыркыдай деле жайылган эмес болчу. Эч кандай бир түйүн тапкан эмеспиз. Эмне каяка эмне болуп, мен вообще больницага деле барган эмесмин, мектепти жаңы эле бүтүп келип, анан болгону биз ошол общежитияга чыгып атканыбызда кан тапшырганбыз. Ошол эле болгон да. Саламатсызбы, мен сизге негизи үйдө үй бүлөм үчүн туура тамактануу боюнча кайрылып жатам. Анткени азыр менде негизи молочный жесем, сүт азыктарын, анан ун азыктарын, нан жесем ушу ичтерим көбүрөт да. Ошон үчүн азыр вообще кечинде жебей да калдым. Негизи эле сизде ушундай мындай эле үй бүлөлүк бир программа болсо, негизи балдарыма да үйрөткүм келет да. Анткени азыр жанагы эмнеден болуп атканын билбейм, кызымда аллергия боло берет. Ошол тамактардан деп ойлойм да, ошону эмнени мындай туура вообще эле үй бүлөм менен ошол менюну туура тамактанууга өткүм келет. Ооба, туура айтасыз. Азыркы күндө аябай ошол туура эмес тамактануунун натыйжасында өзгөчө жаш балдар, не только жаш балдар, бүт эле адамдарда сезонный аллергия аябай күчөдү да. Өзгөчө жайдын күндө, июнь айларында өтө көп аллергия менен жабыркаган адамдар бар. Булардын баардыгы башаты күн сайын туура эмес тамактануунун натыйжасында ар кандай бизде ушундай аллергичный абалдар бул деген оордун абалы биринчи жаман болуп баштайт, оорубуз чарчап баштайт, оорубуз уже баягындай мурдагыдай тазалоочу функциясын аткара албай баштайт. Ошонун негизинде барып ушундай аллергиялык ответный да, бул биздин ичибизден жооп бере турган. И биз муну эмне кыла алабыз? Болгону өзүңүз айткандай
Эң биринчи туура тамактануу үчүн керек. Бул үчүн өзгөчө аялдар, тамак жасаган аялдар, балдарыңызга дагы сиз эмне жасап берсеңиз ошону жейт. Ошондуктан туура тамактануу. Кайсыл азыктардан өзү негиз биздин организм айтып турат да. Кайсыл азык жакпаган айтып турат. Ошондо эле угуп анан туура тамактануу өтө турган болсо көптөгөн оорулардан, көптөгөн симптомдордон ушундай бизди кыйнаган көйгөйлөрдөн арыланабыз. Негизи боорумда экен да, ошо мен дагы көп убакыт өткөзүп, мындай оорутпайт экен жандычы. Анан просто эле мындай слабость болуп эле, чарчап эле, аягында уже мисалы эртең менен турганда эле чарчап калып аттым да. Завтрак жегенден кийин эле чарчап жаткым келип эле деп нормалдуу түрдө тамак жегенден кийин жатам, жаткым келбейт да. Прям жаткым келип эле эч нерсе кылгым келбей калганда, анан кийин жүрө бердим да, мындай көп нерсе мындай билимдин жоктугунан болуп атат да. Биздин элдерибиз дагы ошо Индияга барып аткан азыр оор алмаштырды, баардыгы эле ошол билбей калышты. Убагында билбей калышты, көзөмөлдөн өткөн жок. Врач болбосом да, ал кезде студент болчумун, но бул мындай болушу мүмкүн эмес дедим да. Анан не то бул мындай болушу мүмкүн эмес деп анан тапшырганда, ошол кезде 1.5 миллион вирусуна нагрузка өйүп кетиптир. Фиброскопко таштырсак, уже F3 болуп калыптыр да, F4 деген ушу цирроз печени. Мындай бирок эч жерди оорутпайт да, жанды өйкүп ооруткан нерсе жок. Ошон үчүн мен өткөзүйдүм. Көп адамдар да ошону өткөзүшөт. И убагында противовирусное лечение алыш керек. Мен алып биз алган кезде аябай противовирусное лечениялар кымбат болчу, азыр доступный, арзан болуп калды. Болгону убагында дарыланып, анан сөзсүз түрдө тамакты да кошуп, жанагы тамак дагы өтө башты. Мисалы, ошол эле боор бул биздин Бишкектеги тазалык десек болот да. Тазалыкты карабасак, Бишкек кандай абалга келип калат? Ошондой эле ооруз дагы таза абалга келиш үчүн биринчи биз таза тамактарды беришибиз керек да. Анан ошону менен азыркы күндө ишенесиздерби? Вообще F1-ге түштү жанагы F3 болуп цирроз болуп аткан боорум и вирустун нагрузкалары полностью жок, даже антитела отрицательный башкача айтканда, даже уктап аткан уже гепатит жок да. Полностью дарыланса болот. Просто артынан астейдил түшүш керек. Прям мындай бизде 10 күн больницага жатып койдуң и все. Андай эмес. Дайыма күн сайын өзүңө карап, убагында больницаларга барып каранып, анализдер тапшырып, алдын алып турсаң эле буюрса баары жакшы болот. Диетологтордун бүгүнкү күндөгү актуалдуулугу тууралуу айтсаңыз. Тамакка байланыштуу негизи адистик бул дайыма актуалдуулугун жоготпойт. Себеби биз дайыма тамак жебей койбойбуз, дайыма тамак менен жүрөбүз. Ошон үчүн бул актуалдуулугу дайыма болот деп ойлойм. Мындан кийин дагы да күчөйөт. Себеби азыр тамак изобилия, тамакты доступный болуп калды деген тамак деген мындай мынтип жайнап турчу эмес. Ошол изобилия ошону туура тандай албаган негизинде өтө көп оорулар ашчы, салмактар аябай көп. Мындан статистика боюнча дагы да көбөйүш керек сахарный диабеттер. Эгерде ушундай жашоодо темптеп бара турган болсо, ошон үчүн бул кесиптин актуалдуулугу эч качан түшпөйт. Мен ойлойм, вообще бул кесиптен дагы да жайылыш керек, көбөйүш керек. Себеби бир адам жетпейт да, баары бир жанагындай көпчүлүк болгондо бул биздин Кыргызстанды ден соолугун сактап калганга, Кыргызстан ден соолугуна кам көргөнгө сонун мүмкүнчүлүк диетологторду окутуп чыгаруучу. Ошон менен катар эле мисалы сиз айткандай актуалдуу болуп, мисалы ашыкча салмактын айынан кайрылып, ар кандай марафондорго катышып, жанагындай лечение алып каттаган көбүнчөсү айымдар басымдуураак болсо керек. Ооба, айымдар көптөр дагы деле ошол тамак действительно тамак экенин түшүнүбөйт да. Мен жеп калабыз болуп калыптымын, менде гормондорумда нарушение бар деп эле мынтип башка жактарды эле ойлоп, на самом деле бир 80% биздин негизи ден соолугубуз 80% тамакка байланыштуу. Ошол эле ашча салмак дагы тамакка байланыштуу. Бирок көптөр мындай дагы деле ошо билим жок негизинде тамак экен деп туруп ачка жүрүп алышат. Же бир эле азыкты мисалы кефир менен гречканы айландырып алып эле жей беришет. Бул өтө тоже ден соолукка зыян. Завтракка эмне жейсиң, обедке эмне жейсиң, ужинге эмне жейсиң, бир ай эмне жейсиң, кандай тамак жейсиң, чтобы ошол кезде ден соолук куурабаш керек, ден соолукка жабыр келбеш керек и только жакшы болуш керек. Тамак сиңирүү системаны нормалдаш керек болот, ошону үйрөтүү. Билими бар адам ал уже билет, ал уже өзүнүн семиздик алып келген жашоосуна эч качан келбейт. Себеби ошол семиздикке анын азыркы жашоо образы алып келди да.
Ал кайсы күн ошол жашоо образына кайтып келе турган болсо, ашча салмак албетте кайтып келет. Анан жанагы марафондорго катышып алып эле, анан өздөрүн марафондорун уюштурган адамдар бар. Биз өзгөчө биздин бул жылдыздарга тиешелүү эч кандай өзү медициналык билимдей, кандай десем, ден соолук боюнча, адамдын организми боюнча эч кандай бир билим алышкан эмес да. Алар өздөрү деле бир марафондорго катышып, айтпай, мен может билими бар аларга мен сөз айткан жокмун. Просто өздөрү арттап туруп, анан ошону эле колдонуп, анан өзүнүн кандай десем, доступныйраак жагын пайдаланып элге азыркы күндө жанагы кылып атышат, тоже марафондорду ага алардан деле аябай көп келишет. Мен запор болуп калдым, анан эч кандай ар кандай көйгөй болушу мүмкүн, мисалы салмак таштоодо бирөөдө запор болушу мүмкүн, бирөө башы айланышы мүмкүн, анемичный адамдар болушу мүмкүн. Сахарниктер мисалы башында эгерде анын туура кармай алсак, туура питание бербей турган болсок, тоже кыйналышат, ачка жүрө алышпайт, алар кара тер басып жыгыла турган абал болуп калышы мүмкүн. Аларда албетте билим албагандыктан эч кандай чара колдонуша албай, жардам бере алышпайт, анан тоже бул дагы зыян. Негизи айтып өтпөйбү, жанагы в течение дня, завтрак, обед, ужин кандай бергенди, туура бергенди билсек эле болду. Дополнительно, мисалы ошону анык туура билсе, ага эч кандай сөзүм жок. Но кээде менюларын көрүп таң калыштым. Гормондорду сбалансировать этип деп сиздин баракчаңыздан көрүп калдым. Алар кандай негизде жүрөт? Негизи жел кабыз деген эч кандай тастыкталбаган бир диагноз да жок, ал вообще медицинада жел кабыз деген диагноз жок. Ал бардык эми тастыкталыш керек да. Мисалы жел кабыз дегенде ал эмне болот, айта албайсың да, түшүнө албайсың. Ал эмне, мисалы отек боло турган болсо, демек ал жел кабыз эмес. Отек эмне үчүн болуп атат? Или бөйрөктөр иштебей атат, или калка бези жакшы чыкпай атат, или ошол эле инсулин аябай повышенный, межклеточный клеткааралык сууну кармап кала турган абалга алып келип койгон. Бул жерде эмне кылсак болот? Калкан безин ойгондосок, бөйрөктө көйгөйү бар болсо, инсулинди түшүрө турган атайын тамактана турган болсо качок кетет. Өзгөчө төрөгөндөн кийин эмне үчүн ушундай шишип, толгулуп кетишет? Бул өзгөчө дефицитное состояние. Баш аты дефицитное состояниядан башталат. Себеби бир бала жаратып атабыз. Ага чейин деле жакшы жыргал болгон эмес, ай сайын месячный, анан кийин диеталарды кармап алабыз, туура эмес, анан ошентип атып дефицит состояние, өзгөчө анемия. Анемия болгон адам жылдап-жылдап бара берсе, эртең калкан бези иштебей калат. Калкан бези иштебеген адам, анемичный адам, ал таттууну жакшы көрөт. Таттууну көп жеген адам, ал инсулини көтөрүлөт. Көрүңүзбү, кандай круг да бул, бири бирине эле кошулуп-кошулуп кеткен. Баш аты дефициттен башталды. Болгону ошол төрөгөн эне, вообще боюнда болгон кезде, кош бойлуу кезинде уже керектүү витаминдерди ичип, дефициттерин жаап тура турган болсо, туура тамактана турган болсо, ал эч кандай жел кабыз болбойт да, ал нормалдуу түрдө төрөгөндөн кийин восстанавливаться этет. Албетте бул төрөө боюнда болуу бул чоң гормоналдык дисбаланстардан келет. Убакыт керек болгону туура тамактанып, дефициттерин жаап, өзүнө карай турган болсо эле бир жылдын тегерегинде ар бир аял восстанавливаться этет. Ага болбой эле болбой атпайбы, жанагы жеп атат из-за анемии. Анемиясы бар адам действительно туура тамактанышка өтүшү кыйын, ал все равно таттууну жемейинче тура албайт да. Витаминдер бардык нерсе яд, бардык нерсе дары дейт го. Бүт эле нерсенин туура бере турган болсок, ал дары туура эмес бере турган болсок, жакшы нерсени ал уу болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн сөзсүз түрдө адиске барып, анан показаниялар болсо ошол витаминдерди толтуруш. Азыр региондордо деле Бишкектен ар жактан кандай гана көйнөк кийип чыкпасын, биринчи кайта ошо региондогулар киет да. Адамдын өзүнүн каалоосу эле болсо табылат. Азыр возможность, сонун возможностьти жашап атабыз. Мейли айылдагы врачтар түшүнбөсүн, чык, билген кишиге чык. Азыр онлайн Америкадан мисалы консультация алышат, Кореядан алышат. Себеби ал жакта кыргыздарда алардын врачтарга барганда мүмкүнчүлүктөрү жок, ал жакта кымбатчылык, мисалы Москва чыгып атат региондор. Эми аябай эле доступный эле нерсе деп ойлойм. Просто адамда каалоо болуш керек, анан жанагы медициналык сабаттуулукту жогорулатыш керек, канчалык ден соолук баалуу экенин түшүндүрө жеткизе билишибиз керек да биз врачтар. Уже үйрөнүп калган баланы, привычканы, жаңы привычканы киргизиш оңой эмес. Ошонун үстүнөн иштөөнү кандай кылыш керек, белоктун жаш баланын өсүүдөгү ролу кандай, канчалык важно белокту беришибиз, өсүп атканда углевод канчалык важный, май канчалык важный. Май жок, мисалы май жешпей калган азыр балдар, майды такыр жешпей жүрөгү айланат,
анда өтүш деп айта албайт. Вот. Ошолордун түшүндүрүү, сабак анан канчалык менюларын тууралап, анан эркектин ден соолугу, эркектер дагы мисалы азыр эркектердин көп жаш эле уже давлениясы бар. Көбүндө курсагы бар, эстрогени болот. Курсак бул эстроген эркектер үчүн. Демек эстроген көбөйүп кетти. А эстроген көбөйүп кеткен ал эркек эмес, ал уже ал аял подобный эркек деп койбойбу? Вот ошол кандай болуш керек? Негизи окружность канча болуш керек? Ошолорду үйрөтүү да мындай бел өлчөм канча болуш керек, аялдыкы канча болуш керек, анан кандай тамактаныш керек, эркек кандай тамактаныш керек, өзгөчө кайсыл витаминдер эркектик ден соолугу үчүн кандай витаминдер көбүрөөк болуш керек тамактарында, аялдыкы кандай болуш керек, кандай текшерүүлөрдөн өтүп туруш керек, анан менюлары менен ушундай бир үлгүлүүлүк бир проектти чыгарып атабыз да. Ошо салмак кошо албай жүргөндөр дагы көп дедиңиз да, мисалы ошол эле биз жеген тамакты жеп ошондой эле кыймылдап ошондой эле жүргөн кишилер мисалы такыр салмак кошпогондор бар да, алардыкы эмнеден улам болушу мүмкүн? Алардыкы сиңимдүүлүк жок. Ашыкча салмак кайра жакшы да, мындай бизге көрүнүп турат. А семирбеген адам ал көрүнбөйт да, дагы эле ошол неправильный питание кыла берет. А бирок ал деле ошол тамак алардын деле ичи организминен өтөт да, бүт бооруна, бөйрөктөрүнөн и көптөн көп сосудтарда нарушение, атеросклероз, ошол аппарк болсо да, жировой гепатоз аларда деле бар. Бирок бизде жанагы ашча салмактагылар кой мен туура тамактанам өтөйүн, себеби семирип атам дейт. Аларда андай жок, аларда ашча жей беришет и жүрөк кан тамыр системасы менен көбүрөөк алар жабыркашат. Алардын негизги эле причинасы бул сиңимдүүлүк жок. Өтө жакшы куйбайт, ферменттери жок жакшы. Анан калкан безин дагы көрөбүз албетте, метаболизм канчалык и капрограмма. Ошо капрограммасынан көбүрөөк билип алабыз. Кайсыл жеринде фермент усвоение жокпу, сиңимдүүлүгү жок. Эми сиңимдүүлүгү үчүн бизге нормальный ферменттер чыгышы керек. Өт суюктугу жакшы чыгыш керек, ашказанда кислотность жакшы чыгыш керек. Ошолорду дарыл айтсак, анан ППГ өтөт булар дагы. Семистер дейли, булар дагы уже ППГ өт. Алар мындай да наоборот, ошол таттууну жеген сайын алар кайра наоборот арыктай беришет. Себеби ферменттер ошончолук чыкпай калат, ошончолук абал кучат жетип арыктай берет алар. Семистер семире берсе, булар кайра наоборот. Алар да ППГ өтүп, жанагы анан этап баштайт. Ферменттерди бергенибизде анан этап баштайт. Ушундай сиздин эмеңизде болдубу практикаңызда? Практикада келишет, бирок салмак таштоо оңоюраак. Салмак кошууга караганда салмак кошууда өтө көп убакыт кетет. Мисалы 6 айдан кийин гана 1-3 килограмм кошуп башташ мүмкүн. Эгерде чисто протеиндерди кошпой туруп тамак сиңирүү системасын иштей турган болсок, а в основном жанагы фитнес тренерлер жана протеиндерди кошуп толтурушат. Булар убакытынча алып протеиндерди ичпей калганда эле кайра эле дагы арыктап кете берет. Ошон үчүн биринчи булардын сиңимдүүлүгүн негизи практикада келишет. Но айтып атпаймынбы, өтө көп убакыт талап кылгандыктан көптөрү до конца чыгышпайт.